Каабадагы азан. Бешим намазынын убактысы кирди. Пайгамбарыбыздын буйругу менен Азирети Билал Каабанын үстүнө чыгып, азан айта баштады. Ыймандуу көңүлдөрдө сүйүнүч менен жандуулук, ыйманы жок көңүлдөрдө болсо кайгы менен чөгүү бар болчу. Жылдар мурун мойнуна жип байлап, көчөмө көчө кыдыртып, сүйрөшүп, акылга сыйбаган эзүү менен азап көрсөтүшкөн кул Азирети Билал эми мынтип Каабанын үстүндө коңур үнү менен бутпарастарды жерге киргизчүдөй кылып таухидти жар салып жатты. Аны менен бирге керек болсо тоо таш да Кудайдын жалгыздыгын өздөрүнө таандык тилдер менен кыйкырып жатышты. Мындай өзгөчө көрүнүшкө чектен чыккан бутпарастардын айлалары куруп турду. Ошол убакта Курайштын атка минерлеринен Абу Суфиян, Аттаб бин Асид жана Харис ибни Хишамдар өз ара кеп курушуп отурушкан. Аттаб: «Атам Асид таалайлуу экен, бул күндү көрбөдү», — деди. Харис: «Мухаммад бул кара каргадан башка азанчы болууга ылайыктуу адам таба албады бекен?» — деп, Адирети Билал Хабашини акаарат кылды. Абу Суфиян болсо оозунан бир да сөз чыгарбады. «Мен бир нерсе деп айтыштан корком. Кимдир бирөө болбосо да, ушул буттарыбыздын алдындагы кумдар менен таштар дагы ага кабар берет, анын кабары болот», — деп күңгүрөндү. Чын эле, аз убакыт өтпөй пайгамбарыбыз алар менен кездешип, сүйлөшкөндөрүн үтүр чекитине чейин айтып берди. Аттаб менен Харис ошол замат келме келтирип, мусулман болушту. Абу Суфиян болсо: «Эй, Аллахтын элчиси, дагы жакшы, мен бир нерсе деп айтпаптырмын», — деди. Аллахтын элчиси бул сөзгө жөн гана жылмайып койду. Баардык бул болуп өткөндөр Мекке калкын катуу таасирлентти, көңүлдөрүн исламга жылытып, Азирети пайгамбар жана сахабаларга сактаган көрө албастык менен душмандыктын ээрип кетүүсүнө себеп болуп жатты. Пайгамбарыбыздын Каабага кирүүсү. Расулуллах Усман бин Талхага кабар жөнөтүп, Каабанын ачкычын алып келүүсүн буйруду. Апасынын ачкычты бергиси келбегенине карабастан, Усман бин Талха аны алып келди. Аалам мырзасы Азирети Билал, Усама бин Зайд жана Усман бин Талха болушуп Каабага киришти. Ичкеридеги сүрөттөр менен буттардын алып салынуусу тууралуу мурдатан эле буйрук беришкен болчу. Ага карабай дагы деле алардан калдыктар бар эле. Бир буйрук менен бул издердин өчүрүлүп, ар тараптын иретке келтирилүүсүн каалады. Каабанын ичинде бир канча убакыт болгондон кийин сыртка чыкты. Бул убакта, жалпылап айтканда, баардык Мекке калкы Харам мечитинин айланасында топтолушуп, өздөрүнө берилчү өкүмдөрдү күтүп жатышты. Кызык эми, Расулуллах алар пайгамбарыбызга кылгандай кылып үстүлөрүнө ичеги карын төгөбү, жолдоруна тикен жайып, үстүнөн бастырабы же ойго келбеген кыйноолор менен азаптап, акаарат кылабы же алар сахабаларын кыйнагандай мойнуларына жип байлап, көчөмө көчө сүйрөтөбү же кайнаган кумдун үстүнө жаткызып, аларды кыйнайбы же суусуз ачка калтырабы же мекенинен кууп чыгарабы? Жок, ааламдын жаралуусуна себепчи болгон жана бул дүйнөгө мээрим катары жөнөтүлгөн мактоого татыктуу ошол улуу пайгамбар андай кылган жок. Жеңиш кутбасы. Ааламдардын расулу Кааба эшигинин оозуна турду. Куттуу жүзүндө байкалган жагымдуу жылмаюусу менен элди карап жатты. Аллахка мактоо, шүгүрлөрдү айткандан кийин төмөндөгү кутбаны окуду: «Аллахтан башка кудай жок, жалгыз ал бар, анын шериги жок. Ал айткан убадасын аткарды, кулуна жардам берди, топтолгон душмандарды жалгыз өзү аянычтуу абалга салды, жер менен жексен кылды. Ушуну билип койгула: караңгылык дооруна таандык болуп, сыймыктанылып келген баардык нерсе, кан, мал, жөрөлгөлөр, булардын баардыгы бүгүн ушул буттарымдын алдында калып, жок кылынды. Баардык адамдар Адам алейхисаламдан, Адам болсо. Топурактан жаратылган. Эй, инсандар, силерди бир эркек жана бир аялдан, Адам ата менен Обо энеден жараттык. Анын жанында силерди бири бириңерди таанысын деп түрлөргө жана урууларга бөлдүк. Билип алгыла, Аллахтын астында эң жакшыңар даража, уруу же аталарыңарга карап эмес, эң такыбаңар болуп саналат. Шексиз Аллах Алим, баарын билүүчү, Хабир, баарынан кабардар зат. Хужурат сүрөсү. Жалпы кечирим. Аллахтын элчиси бул кайрылуусунан кийин элге: «Эй, курайш калкы, азыр силерди эмне кылаарымды божомолдоп жатсаңар керек», — деп сурады. Курайш калкы: «Сен жакшылык кылуучу бир туугансың, кайырдуу бир тууганыбыздын уулусуң, болгону бизге жакшылык жасаарыңа ишенебиз», — деп айтышты. Анан Расулуллах мындай деп жооп узатты: «Менин абалым менен силердин абалыңар Жусуп алейхисаламдын туугандарына айтканынын дал өзүндөй болот. Кошумча түшүндүрмө: ахлакта жана сулуулукта теңдешсиз болуп, ошону менен бирге атасы да аны башкалардан көбүрөөк сүйгөндүктөн, бир туугандары көрө алышпай, өлтүрүш максатында Кенандагы кудукка ыргытып ташташат. Ал жерде өтүп бара жаткан кербендегилер көрүп калышып, Мисирге алып кетишет. Башынан бир нече кайгылуу окуяларды өткөрүп, акыры Мисирдин казына башчылыгына шайланат. Аллахтын тагдыры акыры барып Азирети Жусупту бир туугандары менен жолуктурат. Жусупту таанышып, кылгандарынан бушайман болушат. Мындан улам Азирети Жусуп: «Бул күндөн баштап мен тараптан силерге кылына турган эч кандай азапты ойлонбогула, мен силерди толугу менен кечирдим», — дейт. Пайгамбарыбыз да бул окуяны эске салуу менен курайш мушриктерине: «Менин абалым менен силердин абалыңар дагы Жусуп алейхисалам менен анын бир туугандарынын ортосундагынын дал өзү болот», — деп айтуу менен бул окуяны эстерине салууну каалаган. Түшүндүрмөнүн аягы: Жусуп алейхисаламдын туугандарына айтканы сымал, мен да силерге айтып жатам: силерге бүгүн эч бир жазалоо жана айыптоо жок. Аллах силерди кечирсин, ал кечиримдүүлөрдүн эң кечиримдүүсү. Юсуф сүрөсү. «Баргыла, силер эркинсиңер», — деди. Кечиримдин эң мартабалуусу — жазалоо убактысында кечирүү. Жакшылыктардын эң сонуну — жамандыктарга карата жасалган жакшылык. Мээримдүүлүктүн эң жогорку даражасы — өзүнө боор оорубагандарга мээрим төгүү, боор ооруу. Мына ааламдын сыймыгы буларды жасап жатты, себеби ал бул сабактарды Аллахтан төмөндөгүчө алган эле. Кечиримди астыга кой, жакшылык менен буйру жана караңгылардан жүз бургун. Араф сүрөсү, 199-аят. Ошол учурда курайш эли баштары жер карап, ийиндери шылкыйып, Аллахтын элчисинин маңдайында эмне деп айтаар экен деп күтүп турушту. Эгер кааласа, мурдагы жасаган жамандык, зулумдуктар үчүн аларды бирөөсүн да калтырбастан кылычтын мизинен өткөрүп же кул мамилесин жасай алмак. Ошол эле учурда мал дүйнөсүнө кол салып, өз мекенинен сүргүнгө айдоого кудуреттүү болчу. Бирок ааламга мээрим катары жөнөтүлгөн пайгамбар жогорудагылардын эч бирин жасаган жок. Анын бир гана максаты жүрөктөргө диний кабардын жеткирилүүсү болчу. Ушундайча мамиле жасоо менен бийик максатына жетүүгө эң сонун кадам таштап жатты. Анын мындай мээримдүүлүгүнөн, кечиримдүүлүгүнөн жана жоомарттыгынан улам курайш эли ачуулануудан жана душмандыктан алыстап, исламдын таптаза бактылуулук дарыясына кошулду. Тарых мындай рухий жана фикри, пикирлик, түшүнүктүк ыңкылапка биринчи жолу күбө болуп жаткан эле. Жеңиштен кийин көчүүнүн тыйылуусу. Мекке каратылган күн эле. Абдуррахман бин Саффан пайгамбарыбыздын алдына атасын алып келип: «О, Аллахтын элчиси, атам хижрат кылганы жатат», — деди. Пайгамбарыбыз: «Меккенин каратылышынан кийин хижрат токтоду», — деп жооп берди. Эмнеси болсо да, Абдуррахман бин Саффан атасынын мухажир болуу сыйлыгынан өз собун алуусун каалап жаткан эле. Ошондуктан пайгамбарыбыздын эң көп сүйгөн жана сыйлаган агасы Аббаска барып, ушул нерсеге ортомчу болуусун суранды. Абдурахмандын сунушун кабыл кылган Аббас пайгамбарыбызга барып: «Эй, Расулуллах, сен мени менен баланчанын ортосундагы достукту билесиң. Атасын хижрат кылуусу үчүн сенин жаныңа алып келген экен, кабыл кылбапсың», – деди. Араб бутпарастарынын жалгыз калаасы Мекке эми колго алынган эле. Ислам бул менен чоң бир күчкө ээ болду. Мусулмандарга да динин каалаган жерде каалагандай тутунууга шарт түзүлгөн болчу. Ушул себептерден улам пайгамбарыбыз хижратка чек койду. Ошондуктан сүйүктүү жана жогорку сыйга ээ агасына жумшак тил менен: «Мындан кийин хижрат үчүн бият кылууга муктаждык жок», – деп кыска жооп берди. Пайгамбарыбыз койгон көч, хижрат, исламды эркин жашаса болгон, калкы мусулмандар турган бир жерден исламдын башка бир жерине көчүү эле. Кененирээк айта турган болсок, пайгамбарыбыздын тирүү кезиндеги Мекке жана айланасынан Мадинага көчүү токтотулган. Пайгамбарыбыздын экинчи кутбасы. Пайгамбарыбыз Меккени каратуунун экинчи күнү бешим намазынан кийин Каабанын тепкичине чыгып, Каабага жөлөнгөн абалда Аллахка шүгүр айткандан кийин калкка төмөндөгүчө кайрылды: «Эй, инсандар! Шексиз Аллах асман менен жерди, ай менен күндү жараткан кезде Меккени харам, ыйык жана кол тийгис кылган. Кыямат күнүнө чейин бул ыйыктыгы жана кол тийгистиги сакталат. Аллахка жана кыямат күнүнө ишенген бирөөгө Мекке жана тегерегинде кан төгүү жана дарак кесүү адал болбойт. Меккеде кан төгүү менден мурдагылардын эч бирине адал болбогондой эле, менден кийинкилердин да эч бирине адал болбойт. Бул айткандарымды бул жерде уккандар бул жерде болбогондорго жеткиришсин. Азыркы учурдан баштап бул жерде кимде ким өлтүрүлсө, анын үй бүлөсүнүн эки нерседен бирин тандоого акысы бар: өлтүргөн кишинин өлтүрүү же өлгөн инсан үчүн кун төлөтүү. Жаратканга эң урматсыз, эң чектен чыккан, эң ээн баш адам Аллахтын харамында, Каабада адам өлтүргөн же өлтүрүү үчүн кол салган кишиден башкасын өлтүргөн же жахилия, караңгылык доору кезиндеги өчүн эме алуу үчүн өлтүргөн адам. Исламда адамдын атасынан же ата жагындагы туугандарынан башкасына үй бүлө мүчөсү болуу деген нерсе жок. Туулган бала төшөктүн ээсине таандык. Доосун далилдөө үчүн далил көрсөтүү доочуга, ант ичүү болсо ошол ишти танганга түшөт. Исламда Мекке алынгандан кийин жахилия келишими да, хижрат да жок, бирок жихад жана жихадка ниет бар. Мусулман – мусулмандын тууганы, жалпы мусулмандар бир тууган. Мусулмандар башкаларга, душмандарга каршы бир кол сымал биргеликте аракет кылышат. Мусулмандардын кандары бири бирине барабар. Жоопкерчиликтерин алардын эң күчсүзү, жада калса эң алыстагылары да аткарууга аракет кылышат. Муну жакшы билишиңер керек: бир каапыр үчүн бир момун, ыйман келтирген киши, бир мусулман өлтүрүлбөйт. Убада берилген каапырлар да согушкан каапырлардын айынан өлтүрүлбөйт. Исламда михрсиз, мындайча айтканда, калың бербестен айырбаштоо жолу менен үйлөнүү жок. Аял тайэжесинин да, эжесинин дагы үстүнө никеленип бир жерге бара албайт. Күйөөсүнүн уруксаатысыз аял анын байлыгынан бир нерсе берүүсү адал жана туура болбойт. Аял жанында бир махрамы, жакын туугандарынын бири болмоюнча 3 күндүк жолго чыга албайт. Жакшы билип алгыла, мураскор үчүн осуяттын кереги жок. Башка башка диндегилер бири бирине мураскор боло алышпайт. Манжалардын ар бирине 10дон төө, сөөгү көрүнгөн терең жаралардын ар бирине бештен төө төлөп берүү керек. Багымдат намазы окулгандан кийин күн чыкканга чейин жана аср дигер намазынан кийин күн батканга чейин башка намаз окулбайт. Силерге эки орозону кармоого тыюу салам: бири Курман айт күнкү орозо, экинчиси Рамазан айт күнкү орозо. Мен силерге болгону түшүнө ала турган, жолдой ала турган жолду көрсөттүм. Сикая жана хижаба милдеттеринин мурунку жоопкерлерге калтыруусу. Аллахтын элчиси Фатих кутбасында сикая жана хижабадан сырткары жахилия, караңгылык доору, ошол дооруна тиешелүү иш, мамиле жана доолордун алынып салынгандыгын баян кылды. Ажыларга суу таратуу милдети, сикая, ошол мезгилде пайгамбарыбыздын абасы Азирети Аббастын мойнунда болчу. Кабаны оңдоо, тазалоо кызматы, хижаба, тазалоо кызматы болсо Усман бин Талхада болчу. Азирети Аббас пайгамбарыбызга кайрылып, бул эки милдеттин тең өзүнө ыйгарылуусун суранды. Бирок пайгамбарыбыз мурдагыдай эле бир гана сикая кызматынын, суу берүү кызматынын анда калуусун туура көрдү. Аллахтын элчиси Каабанын ачкычын колунда кармап турган көптөгөн мусулмандар бул сыймыктуу милдетти алууга ынтызар болчу. Бирок пайгамбарыбыз Усман бин Талханы чакырып: «Шек күмөнсүз Жаратуучу силерге аманатты ээсине кайтарууга жана адамдарды башкарууда калыс болууга буйрук берет» деген аятты окугандан кийин: «Эй, Усман, ачкычты ал! Бүгүн жакшылыктын, сөзгө бекем болуунун жана кайрымдуулуктун күнү», — деди да, Каабанын ачкычын кайра өзүнө тапшырды. Усман бин Талха ачкычты алып бара жатканда Аллахтын элчиси: «Мен сага бир убакта айткан нерсе туура чыкпадыбы?» — деди. Усман бин Талха ортолорунда өткөн окуяны эстеп, пайгамбарыбыздын сөзүн ырастады: «Ооба, шахадат келтирем, сен Аллахтын расулусуң». Пайгамбарыбыздын Усман бин Талхага эстеткиси келген окуя мындай болчу. Хижраттан мурда эле, көчүүдөн мурда эле, ал учурда Усман бин Талха мусулман боло элек болчу. Бир күнү пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам Каабага кирейин десе, Усман бин Талха киргизбей тоскоол болот. Тоскоол болгону аз келгенсип, орой да мамиле кылат. Пайгамбарыбыз мындай мамилеге ачуусу келген жок. Жакынкы келечекте исламдын үстөмдүк кыла тургандыгын көрүү менен жумшак таризде: «Эй, Усман, сен менин бул ачкычка ээ болуп, каалаган жерге коюп, каалаган кишиме берүүмө күбө болосуң», — деди. Усман бин Талха, бул ошол учурда Курайш күчүнөн тайып жок болот дегендик, деп жооп бергенде, пайгамбарыбыз: «Андай эмес, эй, Усман, так ошол күнү Курайш чыныгы күчкө жана намыска ээ болот», — деп айткан эле. Меккедегилердин пайгамбарыбызга биаты. Пайгамбарыбыз жалпы элди кечиргенден кийин Сафа дөбөсүнө чыгып, ошол жакта Курайш элинин биатын, кол берип ишенимин билдирүүсүн, кабыл алуусун кабыл алды. Бир канча жыл мурун пайгамбарлыгын жарыялаган убакта ушул жерде көптөгөн каршылыктарга туш болгон. Азыр болсо ошол жерде ошол кишилердин ислам дини үчүн кол берип берилгендигин билдирген бияттарын кабыл алып жатты. Эркектер Аллахка ыйман келтирип, Аллахтан башка кудай жоктугуна жана Мухаммад саллаллаху алейхи вассалам Аллахтын кулу жана элчиси экендигине күбөлүк берип, исламият жана жихад үчүн сөз берип, бият кылышты. Алардан кийин аялдар улантты. Аялдардын бияты. Аялдар болсо Аллахка шерик кошпоо, уурулук кылбоо, кыз балдарды өлтүрбөө, зына кылбоо, намысын сактоо жана ар кандай жакшылык боюнча сөз берип, бият кылышты. Аялдардын жамаатында Азирети Алинин бир тууганы Азирети Умму Хани, Умайянын кызы Умму Хабиба, Аттаб ибни Асидтин эжелери Арва, Абу Ас кызы Атика. Харис бин Хишамдын кызы, Абу Жахилдин баласы Икриманын аялы Умму Хаким жана Халид бин Валиддин бир тууганы Фатима сыяктуу курайш уруусунун атактуу аялдары бар эле. Алардын арасында пайгамбарыбыз "Кайда көрсөңөр, өлтүргүлө" деген Абу Суфияндын аялы Хинд да бар болчу. Таанылбай калайын деп, кийимин алмаштырып, аялдардын арасына кошулуп алган. Өткөн кеткенди эстеп, пайгамбарыбызга жана мусулмандарга кылган жамандыктары үчүн өкүнүп жаткан сыяктуу эле. Ааламдын сыймыгы Хиндти кылган баардык жамандыктарына карабастан кечирди жана биятын кабыл кылды. Абу Кухаванын мусулман болушу. Бакытка ээ болгон киши жакшы көргөндөрүнүн да бактылуу болушун каалайт. Бул адам баласынын табиятында бар бир сыпат. Ыйман келтирип, ошол бакытка ээ болгон кишилердин бири Азирети Абу Бакыр болчу. Бирок анын атасы Абу Кухава алигиче бул бакыттан узак эле. Бактылуу уулу бул сыйды, бейпилдикти, бакытты атасы менен тең бөлүшүүнү каалачу эле. Ушундай ой менен жетелеп алып, пайгамбарыбызга келди. "Мени Аллах тарбиялады, ал кандай гана сонун тарбия!" деп, Аллах Тааланын өзгөчө тарбиясы менен ахлак жактан кемелдикке жеткенин билдирген пайгамбарыбыз Азирети Абу Бакырдын карыган атасын үйүнө алып келгенине капаланып, "Аксакалды кыйнап, бул жака алып келбестен, биз анын үйүндө зыярат кылсак болот эле го", деп, сылыктык менен кичипейилдүүлүгүн көрсөттү. Аллахтын тарбиясы менен жетилген булактан сабак алган Азирети Абу Бакыр: "О Расулуллах, анын жанына сенин барышыңа караганда, сенин жаныңа анын келүүсү туурараак болот", деди. Бул кыска маектен кийин пайгамбарыбыз куттуу колдорун көздөрү азиз Абу Кухаванын төшүнө коюп ыкшаган соң: "Мусулман бол, эй Абу Кухафа", деди. Бул кайрылуудан соң Абу Кухафа мусулман болуп, уулунун бактысына бакыт кошту. Өлүмгө буйрулгандардын мусулман болуулары. Исламдын ашынган душмандарынан саналган Абу Суфияндын аялы Утба кызы Хинддин кечирилиши кайсыл жерде жолукса өлтүрүлсүн деген өкүм тизмесине киргендердин тобуна үмүттүн шооласын жандырды. Алар да көп өтпөй мусулмандык бактысына ээ болушту. Азирети Мухаммад саллаллаху алейхи вассаламдын теңдешсиз кечиримдүүлүгүнө бөлөнүштү. Икрима ибн Абу Жахил, Абдуллах ибн Абу Сарх бул динден чыккан эле, муртат эле. Сафбан ибн Умайя, Сухайл ибн Амр, Азирети Хамзаны өлтүргөн Вахши, акын Абдуллах ибн Забари, Харис ибн Хишам, Анас ибн Зунайм ошол топтогулардан эле. Кызык, эң ашынган канкор душмандарына ушундай мээримдүүлүк кылып, аларды кечирген, жүрөгүнөн орун берип, катарына кошкон башка бир кишини дүйнө тарыхында кездештирүү мүмкүнбү? Бедуиндин титиреши, көчмөндүн титиреши. Мекке алынган эле, куткарылган эле. Адамдардын жүзүндө, көңүлдөрүндө сүйүнүч толо болчу. Шаар майрамдык маанайга толкуп турган. Ошол учурда бир бедуин, көчмөн, пайгамбарыбыздын жанына жакындаганы көрүндү. Ал пайгамбардын жанында болуу бактысынан толкундангандыктан, ал титиреп жаткан эле. Муну айттырбай байкаган улуу өрнөк ээси: "Сага эмне болду? Өзүңө кел, мен өкүмдар эмесмин. Мен күнгө кургатылган эт жеп күн өткөргөн жөнөкөй курайш аялдын уулумун", деп айтты. Бул сөздөрү менен пайгамбарыбыз теңдешсиз жупунулук өрнөгүн көрсөткөн эле. Ал өкүмдар пайгамбар же кул пайгамбар болуу тандоосу берилгенде, кул пайгамбарлыкты тандаган болчу. Көңүл дарыясында ар дайым бийик турган ийкемдүү зат эле. Пайгамбарыбыздан жупуну жоопту уккан бедуин өзүн эркин сезди, титиребей калды. Калыстыктын үлгүсү. Мекке куткарылган, Азирети Мухаммад куттуу жерден Мадинага кайта элек учуру. Кандай болгону белгисиз, Махзум уулдары уруусунан. Фатима бинти Асват аттуу аялдын уурулук кылганы дайым болду. Аял кадыр барктуу, тектүү үй бүлөдөн эле, Курайш үчүн да кадыр барктуу болчу. Пайгамбарыбыз бул окуядан кабардар болду. Уурулуктун жазасы кол кесүү экени баарына маалым. Бирок баарынын ою чачыранды эле. Бири биринен: "Кантип эле жогорку мартабалуу аялдын колу кесилсин?" деп сурап жатышты. Аялдын үй бүлөсү аны колунун кесилүүсүнөн куткаруу үчүн үмүт кылаар жол издеп жатышты. Бирөөсү адырети пайгамбардын астына барып, арачы болушун каалап турушту. Бирок бул жолго эч ким даап бара албады. Акыры бул жүктү Усама ибн Зайд разиаллаху анха өз мойнуна ала турган болду. Усама разиаллаху анха пайгамбарыбыздын аябай жакшы көргөн сахабаларынын бири эле. Мына ушул себептүү да кечирүүнү Усама разиаллаху анха өзү суранмакчы болду. Усама разиаллаху анха аялдын кечирилишин сураганда, пайгамбарыбыздын өңү дароо өзгөрдү. "Сен менден Аллах күнөөнү тосуу үчүн койгон жазалардын бирин аткарылбашын сурап жатасыңбы?" деди. Азирети Усама кайгырган абалда: "О Расулуллах, бул туура эмес аракетимди Аллахтын кечириши үчүн дуба кыл", деди. Азирети Усамага тийиштүү сабакты берген азирети Мухаммад саллаллаху алейхи вассалам кечке маал ордунан турду жана Аллахка мактоолорду айтып, калкка төмөнкүдөй кайрылды: "Силерден мурункулар ушундай кылган иштери үчүн жок болушкан. Алар тектүү, дөөлөттүү бирөө уурулук кылса, аны кое беришчү, ал эми алсыз жана күчсүз бирөө уурулук кылса, дароо жаза беришчү. Мухаммаддын барлыгы кудурет колунда болгон Аллахка ант ичип айтам, эгерде кызым Фатима бинти Мухаммад уурулук кылган болгондо, анын да колун кесмекмин", деди. Андан соң аялдын колунун кесилишине буйрук берди. Аялдын колу кесилди. Кийин ал аял көп көп тобо кылды, үй бүлө курду, адирети Айшанын үйүнө тез тез келип турчу болду. Мындай адилеттүү мамилеси менен пайгамбарыбыз улуттардын улануусу үчүн баш тартылгыс бир шарт, адилеттүүлүктүн теңдешсиз бир өрнөгүн көрсөткөн эле. Меккенин айланасын буттардан тазалоо. Пайгамбарыбыз Кааба менен Меккенин ичин буттардан тазалаткан сыяктуу, шаардын айланасындагы буттарды да жок кылуусу керек эле. Ушул максатта Халид бин Валидти 30 адамдан турган топ менен Нахлада жайгашкан Узза деген бутту жыгып, жок кылууга жөнөттү. Курайштар үчүн эң чоң бут болуп саналган Уззаны адирети Халид буйрукка жараша таш талканын чыгарып кайтып келди. Андан кийин пайгамбарыбыз Мушаллал тоосунун так чокусунан орун алган Манат бутун жыгуу үчүн Саад бин Зайд ал Ашхалды жөнөттү. Манат Авс жана Хазраж урууларынын буту болчу. Буйрукту алаары менен Саад бин Зайд кошо барган мусулмандар менен биргеликте Манатты уратып кайтып келди. Мушриктер табынган белгилүү буттардан дагы бирөөсү Сува буту болчу. Бул бут Меккеден 3 чакырым алыстыкта жайгашкан. Кинана уулдары Хузайл жана Музайна уруктары сыйынган бул бутту кыйратуу үчүн Расулу Акрам саллаллаху алейхи вассалам Амр бин Ас азиреттерин жиберди. Амр тапшырылган милдетти толук аткарып, Меккеге кайтып келди. Меккенин каратылышы менен Меккенин ичи да, тышы да буттардан тазаланып, курайштын көңүлү ширктен куткарылып, таухид нуру менен таптаза абалга келди.